Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! 28-8-ай 2022-жыл, буюрса, Москва убактысы боюнча саат канча болуп калды? 5. Москва убактысы боюнча 5 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде кезектеги автоунаа Kia Rio, 2015-жылкы, 1.4 автомат коробкада сатыкка коюлуп атат. Документи боюнча өзүнүн таанышынын атында, страховкасы боюнча ограничение менен, историясында үч ДТП бар экен. Бампер менен фараны өзүм алмаштырдым деди. Анан нар жагындагы эшиги китайский экен. Мен сиздерге видеонун жүрүшүндө көрсөтүп коем. Баллондору орто абалда. Баасы боюнча, туугандар, 430 000 плюс торг болот. Көрүңүздөр, страховка өзүңүздөр коштурасыздар, сразу ишти ала бересиздер, туугандар. Парктрониктери бар экен. Ички салон боюнча алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. О, бисмилла рахмани рахим. 295 158 пробеги. Өзүнүн штатный мафону, кондиционери и риолордо подогрев передний сиденья. Лобовойдо трещина бар экен. Бул эмне дурулдогону эмнеси? Неме? Гофрасы чыгып калды. Гофрасы кетип калыптыр. Подлокотник бар, чехолдору ордунда. Охатан көк экен, ева коврик, көк полик. Так, арт жактары боюнча бар жок ордунда, полкаларга чейин меткалары, бул жак меткалары жакшы. Мыногу эшиги китайский экен, туугандар. Ушул эшик ачылабы? Ачып бергин, азыр жулуп албайын. Болду, мынакей, туугандар, ушул эшиги гана китайский экен. Эми акчасына жараша, туугандар, мотор жагын ачып берем. Так, баллондор боюнча ролду буруп койгун. Мынакей. Так, мотор жагын көрөбүз. Гофрасы кетип калыптыр, гофрасын алмаштырып аласыздар. А так мотор четкий от алып турат. Мына крылосу жасалган, эшик менен кошулуп. Эшик менен ушу крылону илип кетиптир, крылосу жасалыптыр. Мынакей, могу жерде эмеси турат. Бул эшикти алмаштырган экен, китайский коюп койгон экен да. Так, андан кийин мына крылосу өзүнүкү, бул дагы. Буга зазор коюлуптур. Капоттун крышка жагы. Капот жагы таза окшойт, а? Капот жагы таза экен. Фара менен бамперди алмаштырыптыр. 2015, 1.4 автомат коробка, баасы боюнча 430 000 плюс торг болот, туугандар. Көрүңүздөр. Жетишип калыңыздар, мага чалганда акчасына жараша, машинанын состояниясына жараша дагы түшүп берет. Эң негизгиси полиги көк, туугандар.